Салам, достор, кайрадан эле мен сиздер менен Мира Жолдошева. Мен сиздерге азыр кран бонус алуу жөнүндө көрсөтүп бермекчимин. Курс эксперттен ссылка аркылуу киргенде эле биз мындай, ушундай ачылат да. Андан соң биз мына жердеги менюну басып туруп, мына кран дегенди басабыз. Кран дегенди баскандан кийин ылдый, ылдый, ылдый жылганда, мына «Необходима авторизация» дегенди басабыз. Эгерде авторизация боло элек болсоңуздар, анда «Зарегистрироваться» дегенди басасыздар. «Авторизация» дегенди басып туруп, мына жерде «Войти» кылып кирем да. Эгер сиздер каттала элек болсоңуздар, анда «Зарегистрироваться» дегенди басып катталасыздар. Мынакей, «Войти» кылып кирем дагы, бул жерден саат сайын бонус алып турабыз. Мына ылдый, ылдый жылсак, мына «Я не робот» дегенди басабыз. Сөзсүз түрдө автомобилди белгилейбиз, «Подтвердить» кылабыз, «Получить бонус 0,01 цент». Андан соң мына кишинин сүрөтүн басканда, бизге ошо чогулткан бонусубуз мына жерге чыгат. Ушул 1 доллар өзү компания бизге бонус берет, ал эми 1 доллар өзүбүз топтоп, Пайерге же Кивиге чыгарып алсак болот. Уже меники 1,5 доллардан өтүп калды, 1,6 доллар болоюн деп калды. Кудай буюрса, ошо 2 доллар болгондо чыгат. Саат сайын эле алып турсаңыздар, мына акчасы чыгып атат. Ал эми ссылканы каяктан алам деген суроолор туулса, анда мына жерде адам сүрөтү турбайбы, ушуну бассаңыздар, ушул жерге чыгат. Мына «Партнерская ссылка» деп турбайбы, htt деген, мынакей ушу «Копировать».